Кыргызстанда мындан ары бейбашты катуу жазаланат. Финляндия Кыргызстандан азык-түлүктөрдү экспорттоого кызыктар. Бишкек шаардык шайлоо комиссиясы картон колдонгон участоктун добушун жокко чыгарды. Алдыңкы мүнөттөрдө ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк таанышыла аласыздар. Түз эфирде сиздердин кызматыңыздарда мен Асел Бусурманкул кызы саламатсыздарбы. Жогорку кеңеш коомдук жайларда бейбаштык кылгандарга жазаны каталданткан эреже кабыл алды. Административдик кодекске киргизилген өзгөртүүлөрдү көпчүлүк депутаттар колдоду. Эми ал көп жерлерде сөгүнгөн, башкаларды мазактаган сөздөрдү колдогондорго 1000 сомдон 3000 сомго чейин айыппул салынат. Төлөй албаса 8 сааттык коомдук жумушка тартылат же 5 сутка камалат. Мындай бейбаштык үчүн жаза 100 сомдон 200 сомго чейин болгон, андан тышкары бойго жетелектер жасаган майда бейбаштыктар үчүн алардын ата-энеси же жооптуу кишилер айыппул төгүшөт. Мекеме ишканаларда, көчөдө, стадиондо, көп кабаттуу үйлөрдүн короолорунда маңзат чегип, мас кылуучу ичимдик ичкендерге да ушундай ыкма колдонулат. Кайталап эреже бузгандар 8 саатка камалат. Балдарды жана өспүрүмдөрдү тилемчиликке, ичимдик ичүүгө же тамеки маңзат чегүүгө түрткөн кишилерди 8 саатка камоо жазасы киргизилди. Бишкек шаардык шайлоо комиссиясы шайлоо учурунда автоматтык эсептегич урналардын ордуна картон куту колдонгон шайлоо участкасындагы добуштарды жокко чыгарды. Бул туурасында территориалдык шайлоо комиссиясынын төрагасы Кайрат Маматов билдирди. Эске салсак, буга чейин Лелин районундагы 14-ші шайлоо участогундагы автоматтык эсептегич 13:30 үзгүлтүккө учураган. Ошондуктан комиссия мүчөлөрү картон кутуну урна катары колдонууну чечишкен. Автомат дегенден кийин бюллетендер коробкага салынган, бирок байкоочулар каршы чыгышкан. Финляндия Кыргызстандан азык-түлүктөрдү экспорттоого кызыктар. Бул тууралуу Финляндиянын тышкы иштер министрлигинин саясатты өнүктүрүү маселелери боюнча укук кеңешчиси жана элчиси Юхани Тайвонен баштаган делегация өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков менен жолугушуу учурунда билдирди. Бүгүнкү күндө Кыргызстандан экспорттоло турган 10 азыктын тизмеси түзүлдү. Ушул тизменин арасынан көбүрөөк кызыгуу жаратып жатканы кыргыз балы, грек жаңгагы, кургатылган мөмөлөр жана тигүү өнөр жайы. Жакын арада Кыргызстан Финляндияга продукцияларды экспорттоодо туруктуу өнөктөш катары иштеше турган финляндиялык ишкерлердин атайын делегациясы келери күтүлүүдө деп маалымат берди Юхан Тайвонен. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков кыргыз тарап аталган долбоорду колдоого даяр экенин билдирди. Таксисттердин көбү соттолуп чыккандар. Бул тууралуу КСДП фракциясынын депутаты Жылдыз Мусабекова парламентте ар кандай маселелер каралып жатканда билдирди. Эл өкүлү акыркы учурларда таксилердин катышуусу менен ызычуулар көп чыгып жаткандыгын айтты. Таксинин айдоочусу өткөндө эле кыздарды сабап салуучу чыкты. Кийин милиция кызматкерлери менен урушкан окуя болду. Мурун таксилерди көзөмөлдөн өткөрүп туруп, анан каттамга чыгарчу. Биз тактап көрсөк, такси айдагандардын көбү мурда соттолгон адамдар экен, деди Мусабекова. Ал жаңы конуштарда жашагандарга таксиге түшүү кооптуу болуп жаткандыгын айтып, аларга лицензия берип жаткандарга катуу көзөмөлгө алуу керек деген кошумчалады. Өлкө боюнча окуучулардын 30% китептерге муктаж. Жыл сайын мамлекеттик казынадан бөлүнгөн 150 миллион сомго араң эски китептин орду гана толукталат. Мындан улам китептерди электрондоштуруу учурунун талабы дешет Билим берүү академиясы. Мында окуу китептерине болгон тартыштык жоюлуп, ата-энелер ашыкча чыгымдан арылат. Тема кененирээк Гүлзира Бакаева токтолот. Башталгыч класстардын окуучуларынын 60% көркөм, адабий окуу китептер менен ушул жылы камсыз болот. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлиги маалымдайт. Демилге бирге окуйбуз долбоорунун алкагында ишке ашып, жалпы 264 000 китеп келет. Өлкөнүн ар бир мектеби кыргыз тилинде 123 китептен турган набор алат. Алардын ичинде башталгыч класстардын окуучулары үчүн жомоктор, аңгемелер жана ырлар бар. Максат окуучулардын билим деңгээлин жогорулатып, дүйнө таанымын кеңейтүү. Акыркы 5 жылда китепке болгон талап күчөп, ата-энелер балдарына өздөрү сатып беришүүдө. Бир китептин эң төмөн баасы 100 сом болсо, жогорку баа 1000 сомду чамалайт. Бул орто үй бүлөлөрдүн капчыгын эңшерип, муктаждыкты жаратат. Адабий окуу китептери жетишсизирээк да. Көбүнчө орус тилинен которгон китептер, же болбосо иллюстрациясы начар болуп чыккан адабий окуу кошумча жомок китептер балдар үчүн жетишсиз. Колдон келишинче таап окутканга аракет кылып атабыз, бирок чын эле жетишсиз.
Кубандырганы ескерип, барактары жыртылган китептер эми жаңыланышы мүмкүн. Анткени Европа биримдиги 10 миллион евроны өлкө казынасына которуу алдында ага окуу китептер сатып алынып, өлкөнүн бардык мектептери толук интернет менен камсыз болот. Азыркы эле китептердин электрондук көчүрмөсү сүрөттүү да. Бул эч кандай интерактивдүү эмес, жөн эле сүрөтүн коюп коёт дагы PowerPoint программасы менен. Аны китеп катары көрүп алса болот, анан аны китеп катары чыгарып алса да болот да. Ошону. Экинчи маселе бул толук кандуу окуу китеп, электрондук окуу китеби, ал интерактивдүү түрдө болот. Ал китептерде ичинде бала киргенден кийин өзгөртөт, жазат, сүрөттөрүн алмаштырат, суроолорго жооп берет, өзү суроолорду койсо болот деген сыяктуу. Китептерди электрондоштурууда учурдун талабы дейт Токтоманбетов. Мында китепке болгон көз карандылык жоюлуп, окуучуларга ыңгайлуулук түзүлөт. Дайым окуу куралы жанында жүрүп, баланын сабакка болгон кызыгуусу артат. Талап заманга ылайыкташып, демилгени ишке ашырууда көп деле кыйынчылык болбойт. Орус мектептерибиз Россиянын программасы менен укам болсо, азыркы күндө жаңы стандарттын негизинде кыргыз китептери чыга баштады. Аны Кыргыз Билим Берүү Академиясынын жетекчилери, окумуштуулары анализде байкоо жүргүзүп, азыр ошол китептерди окутуудабыз. Бишкек шаарында 94 мектеп болсо, анда 20 миңден ашык окуучу билим алат. Алардын 50% гана китеп менен камсыз болсо, калганы өздөрү сатып алууга аргасыз. Анткени мамлекеттин окуучуларды толук окуу куралдары менен камсыздоого чамасы жетпейт. Жыл сайын казынадан бөлүнгөн 120 миллион сом болгону эски китептерди жаңыртууга жумшалат. Гүлзара Бакаева, Жээнбек Сагыналиев, Ынтымак, Бишкек. Бүгүн Кыргыз-Казак чек арасындагы Акжол жана Кордай чек ара өткөрүү пункттары убактылуу жабылат. Бул тууралуу чек ара кызматынан кабарлашты. Билдирмеге караганда чек араны убактылуу жабуу казактар тарабынан демилгеленген. Трансформаторлорду оңдоо иштерине байланыштуу бүгүн саат 10:00-дөн 12:00 чейин чек араны жабуу чечими кабыл алынды. Буга байланыштуу жарандар транспорт жана жүк ташуучу унаалар өткөрүлбөйт деп айтылат маалыматта. Кыргыз-Казак чек арасындагы калган өткөрмө пункттары штаттык режимде иштеп жатат. Бүгүн 15 декабрда Кыргызстан кыска метраждуу тасмалар өлкөсү кинофестивали жыйынтыкталат. Анда мыкты фильм, мыкты режиссерлук иш, калыстардын атайын байгеси, мыкты оператор жана көрүүчүлөр сый аталышындагы сыйлыктар тапшырылат. КМШ, Балтика жана Грузия мамлекеттерин арасында өткөн эл аралык кинофестивалга бул жолу жалпысынан 26 тасма катышып, анын 12 улуттук, 14 эл аралык сынакта күч сынашат. Фестивалдын байге фондусу 400 миң сомду түзөт. Сиздер кабарлардын түшкү чыгарылышына күбө болдуңуздар. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин Ынтымак Чекит КЖ сайтынан кайталап көрсөңүздөр болот. Мен сиздер менен коштошом. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Алдыда абар ай менен таанышып алыңыздар.